Тартып атса, алып калышты го мына. Муса аке ортого келип калыптыр го. Муса Аралда келанын ортосунда битта өзү жалгыз келанын ортосунда турат. Ана Муса аке кайрадан ортого келип калды. Муса аке ортодо мына. Муса балбан Аралдан мынакей. Аралдан Муса акебиз аттап келип, ортого токтопту. Момбековдон Эди палбан шайы кетип, келанын ортосунда турат, аттын өзүн силкип силкип коюп. Анын жанында Өмүрбек экен мынакей, Өмүрбек палбан. Анын бери жагында нары карап неме турат, Алтымыш палбан турат мынакей. Ошо базаргондун Алишер палбан болсо керек, көк тебетей кара форма, 12-номерде мынакей, өзүбүздүн белгилүү, атактуу, таанымал. Мына ошо Алтын блогер деген болот бизде, Ак Тулпар Ютуб каналындагы. Өзүңүз тартып бересизби? Өзүм тартам ука. Ат мингенге эч ким жок. Мен минсем, атым кичинерээк өтпөсүн деп коеюн. Кызыгы, минип алдым менен өзүм эфирге чыгарып берет экенсиз да айынан. Неме? Бастыра берейин анда, аке. Ооба, Алтын, маалыматын айтып коеюн, анан бастырып көрсөтүп коебуз да атты. Сенде дагы ютубтары бар да. Анан мындан кайра өзүң чакырдым дагы, муну чыгарып койду. Бул соода болуп атат деген ат. Ат соода болуп атат. Ошонго баягы сатам, сатам дегенден кийин базарга чыгарып коет го, ырым бар го ошондой. Ооба. Ошол сыяктуу эми биздин базар ушу Ютуб болуп калды да, интернет азырчы. Ошонго чыгарып коелу. Баасына келсе, сатылат, баасына келбесе, үйдө көрдүң, беш алты ат бар. Аркасынан болсо эми сатам да, алып калам. Ат жакшы ат. Досума дагы айтып көрдүм, жакын туугандарыма дагы айттым, алып калгыла депчи. Жакын досторума эми айттым, алып ат кылып алгыла деп. Эми азыр чыгарып койдум, насиби кошулган алат да. Анан эки үч сооданы көрдү. Үйүмө чейин келишти. Телефондон чалгандар көп болду. Жантөрөдөн дагы номерлерим алган экен өткөндө Ютубтан. Өзүм дагы статусума койдум эле. Али группа бар. Ат зор ат. Эми кичине керек болуп калды да. Баягы ушунун соодасы кызып калган үчүн, ушуну сатамын деп баары сурап калган үчүн ушундай кылып атам. Болбосо аттар дагы бар, сатылбай турат, ачыгын айтыш керек да. Анан бунусу эмне сатып атат, алам сатпайт эле дей берет. Керек болсо сатат экенсиң да. Өзүңүз айтасызбы, аке, керек болсо керек болот дейсизби? Ооба. Ойноп атам бирок. Ооба. Бою ошо 1,75ке тартып ала берет келип. 1,75. Ооба. Бул мына биз өзүбүз тартканбыз. Мына жерден мына эгерге эмнерге тарта турган болсо, мына колтугуна туура келип калат экен да. Мына эгердин түгүнө тартсачы, болду. Колтугуна. Мына менен тартылат. Ооба, ошо колтугуна тартканда эми 1,70тен бийик чыккан да мына. Эмнеден, а? А эгер мына жерге тарта турган болсо, мына путтун туурасыначы. Ушул жерден путтун туурасынан тартышат. Путтун туурасына тартса, бунун мойну бийик экен деген. О, мына жерге эгер каштын туурасына барып калат экен. О, 1,75тен эм өйдө болуп кетет экен. 80 болуп кетет да. Ооба. Ошонго келип алам деген адам келип көрүш керек. Бул чоң пулдагы ат. Ошо статустарыма дагы койдум, 30 000 доллар деп, бул жерде деле ошо 30 000 доллар деп айтам. Баасы да. Ооба. Номерлерин коюп коесуң, укам. Кызыккандар келип чалып, келип көрөт атты ушул жерде. Улактар болсо көп. Салып көрүп ала берет да. Токтотуп кое берейин э муну. Майли, болду, аке. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, атактуу белгилүү болгон Муса акамдын үйүндөмүн. Арал жергесиндебиз, туугандар. Ошол Муса акабыздан ушул тилде сары сатууга чыгып атат. Муса акамда далил жок экен, бирок хан урукка барып калышы мүмкүн экен теги. Өзү таза кыргыз жылкы болуп көрүнүп турат. Анда эмесе, Муса ака, өзүңүз маалыматын айтып өтсөңүз, жакшы болот экен. Жок, буну ошол бизден кеткен экен өзүчү. Буну ошол хан урук тайлыгында өзгөнгө кеткен эле ака, сизге келип калыптыр деп таанып балдар айтты. Анан кызыккандар болсо, кайсынан, кимден кеткен десе, ошол тааныган баланын номерин берем. Ушулар тактап берет экен, Ооба. эгер тегине кызыкса. Бака элек деп коет го, какы. Ооба. Кыргызстан ошол өзү тааныды буну. Болду. Ака, көбүнчө мынияка бастыра бериң деле, мына күнгө алигиндей болуп жакшы чыкпай калды атат, ушундай. Ошонго эме кыла берет. Бака элек акеге байланышса. Ооба. Ошо тактайт экен, а кыскасы, хан урукка немеси бар экен анда. Ака, хан урук издегендер Ошол көп да. айтты: «Ака, атты Өзгөндөн алып келбедиңизби?» — деди. «Ооба, Өзгөндөн алып келдим», — десем, «Бул паланчы акадан кеткен, уругу Тикого барат», — деди, хан урукка. Мынакей, туугандар, ат экен, бою 1,58 ака, а? Ооба. Жаныбар, красавчик экен да. Улагы тамай экен, туугандар. Любой улак алып барып салып көрүп туруп акча эсептесеңер болот экен. Барыштары зор экен, кудай кааласа. Аттын жылоосу дагы жакшы экен. Анан толук маалымат Ак тулпар Ютуб каналында болот. Ошол жака кирип маалымат алсаңыздар боло берет, туугандар. Атты, кудай кааласа, бою 1,58 экен. Ака, телефон номерди кайталап койбойлу. 551 31 44 44. Мынакей, Муса акамдын номерине чалып, ат жаккан болсо, соодалаша бересиңер. Теги хан урукка барып калат экен, кудай кааласа. Ака, хан сүйүүчүлөр чалат дейм сизге, ака. Оңго, солго кичине буруп коюңчу, ака. Болду. Ат зор экен ама.